Сөздүктөрдүн методдору боюнча clear ден баштайлы. Clear ди буга чейин жана массивдер жөнүндө, ушу тизмектер жөнүндө айтканда көрсөттүм эле. Clear ичиндеги баардык ачкыч чоңдуктарын жок кылат. Мисалы, мынандай бар дейли, d checked clear дедик, анан print d деп койдук. Анан муну жүргүзүп коелу. Ичинде тазалап салды, эч нерсе жок болуп калды ичинде. Copy сөздүктүн көчүрмөсүн берет. Көчүрмөсүн бергенде бул жөн эле муну көчүрүп албастан, такыр эле жаңы нерсе түзөт да. Аны айтып аткан себебим, эгерде сиз могу d дегенди түзүш үчүн d2 деген мындай кылсаңыз болот: d2 copy. Copy кылсаңыз, могу d ни өзгөртсөңүз, d2 өзгөрбөйт деген сөз да. Ошон үчүн такыр эле жаңы нерсе түзөт деген сөз ошол да. From keys дейт, ачкычтарды беребиз. Берилген ачкычтарды камтыган сөздүк түзөт дейт. Азыр бул катуу ойлонуп калды, күтө туралы бир аз. Мисалы, list бар дейли. Анан new dictionary бар дейли. Анан айтабыз, dict деген өзүнүн Python ичинде ушундай дайындар тиби бар, мындай объект бар да. Ал ошол баардык ошол сөздүктөрдүн энеси деп коелу, түпкү теги. Аны from keys деп туруп, a list деп берип коебуз. Анан мына бул clear кылды эң сонун. Азыр бул жака бир аз артка кайталы. Биз эми могу жерден d га мындай ачкыч кошуп коелу. Жаңы ачкыч кошуу да мындай болуп атпаса, муну көрсөтпөп турмун сиздерге. Мына жаңы ачкыч коштук. Мына бул d2ни жана d ни көрсөтөбүз бул жерден. Ал эми жаңы new dictionary кандай болуп кеткенин, кандай болуп түзүлүп калганын дагы чыгарып коебуз. Ошондо мындай болуп атат: а бир, бир, эки, төрт, үч. Бул d2, мына көчүрүп койдук, көчүрүлүп калды. D болсо жанында мына а 12, 43, мына могу сыяктуу эле, ошондой эле жаңы ачкыч пайда болуп калды. Бирок биз мына d га өзгөртүү киргизгенде d2 эч кандай өзгөргөн жок, көрдүңүзбү? Биз экөөнү бир убакта чыгарып атабыз. Өзгөрүүлөр бир гана d ге тиешелүү болду, d2ге тиешелүү болгон жок. Аны айткан себебим, мына copy кылганда бул жөн эле үстүрттөн көчүрүп, түпкү тамырын үстүрттөн көчүрүп койбостон, түпкү тамырынан бери көчүрүп, жаңы сөздүк түзөт. Ал эми эгерде жаңы сөздүк түзө турган болсок, мындай массив болсо, ушул массивдин ичиндеги элементтер ачкыч болуп калат. Мына могу ачкычтардан жаңы тизмек, жаңы сөздүк жасап берди да. Мына чыгарып койсок, ачкычтар берилди, бирок ичинде эч кандай чоңдуктар жок болуп атат, none деп бош болуп атат. Ушундай иштейт from keys. Get ачкыч беребиз, табылбаса ушуну көрсөт дегенди берет экенбиз. Бул абдан жакшы да. Азыр мен сиздерге мындай мисал келтирип берейин. Айтабыз, b деген болсун дейли. Анан айтып атабыз да, d сенден моундай b дегенди алабыз дейт. Могу ачкыч менен мындай алабыз да, ичинде чоңдуктарды. Анан айтабыз, бизге ушул bнин ичинде эмне келип тур, ошону чыгарып берчи дейбиз. Бул болсо мындай болот. Бул D сөздүгүндө B деген ачкыч жок, ошон үчүн key error деп атат. Ачкыч боюнча ачкычка тиешелүү ката чыкты дейт. Мындай B деген жок деп атат да. Биз мындай болбосун деп маселени бир аз башкача алып койсок, get дейбиз, B дедик. Мына могу жерде жазылгандай ачкыч беребиз, табылбаса ушуну көрсөт дейбиз. Анан бул жерге айтып коебуз, not found деп коебуз. Анан ушу B боюнча ичиндегисин чыгарганга аракет кылат. Аны жок болсо, мынауну могу Bге жаздырып коет. Not found деп калды. Эгерде могу А болсочу, анда эмне болот экен? A деген ачкыч боюнча маалыматты алып бер дейбиз сөздүктөн. Анда жакшынакай алып берип койду. Демек, ошондо биз муну алдык. Эгерде ал жок болсо, мына чыкмак. Эмне үчүн бул маанилүү? Эгерде могу get эмес, жанагындай көрсөткөндөй эле түздөн түз эле барып айта турган болсок, программабыз кыйрап калат, токтоп калат, иштебей. Ошон үчүн мындай коопсуз түрдө иштегенибиз жакшы да. Items дейт. Items дегенде ичинде мындай элементтерди жуп кылып берет да. B, азыр мисал көрсөтөйүн. Мисалы, бул цикл менен жүгүргөн абдан жакшы да. For, мисалы, key деп айтабыз, эки өзгөрмө кылып коебуз, анан value деп коебуз, in d. Анан могу items унутпайбыз, сөзсүз түрдө items жазабыз, items. Ошондо биз key дегенди ала алабыз, үтүр value дегенди ала алабыз. Анан кандайдыр бир манипуляцияларды, аларга карата кандайдыр бир амалдарды аткарсак болот. Абдан маанилүү бул. Азырынча мындай жөнөкөй эле көрүнүп атса керек, бирок кийин байкасаңыздар болот.